CoinMarketCap деген емне? Бұл криптовалюталардың малыматтарын жинаған веб-сайт. Binance биржаға таңдық болып есептеледі. Егер де біз қайсы бір криптовалютаның малыматын істесек, ұшыл сайттан тапсақ болады. Қай жақтан аларыбызды, қай жақтан сатарыбызды, ошондой эле Transwallet, MetaMask деген кошелектер бар криптовалютаның. Ошолорго контракт адрестери керек болот. Ошол контракт адрестерди дагы ушул CoinMarketCap'тан табабыз. Бул жерде карап өтсөк, криптовалюталардын саны азыркы күндө 19252 криптовалюта бар экен. Бул чек эмес, күн санап өсөт бул криптовалютанын саны. Ал эми эң эле алгачкылары бул Bitcoin, Ethereum, Tether, BNB болуп турат. Бул жерден көрсөңүздөр болот. Кайсы криптовалюта, кайсы орунда, жана канча сомдон турарын бардыгы ушул жерден көрүп алабыз. Келиңиздер ушул CoinMarketCap'тан бир криптовалютанын маалыматы боюнча издеп көрөлү. Өзү CoinMarketCap'ка кадимки эле Google'га жазып эле кирсеңиздер болот ушул вебсайткачы. Кирип алганыңыздардан кийин бул жакта жогору жакта лупаны басабыз. Мындайча айтканда поиски бекти. Азыркы күндө ApeCoin деп аябай популярдуу болуп аткан токендин маалыматын табалы. Мынакей ApeCoin деп жазабыз. Жазганыңыздарда чыгат. 19000 криптовалютанын арасында азыркы күндө 31-чи орунда турат экен. Бул жакшы көрүнүш. Баасы болсо $14.61 экен. Бул жерде эң башкысы контракт адреси. Контракт адрес деп турат бул жерде. Ошондой эле контракт адрестер тамгадан жана математикалык сандардан гана турат. Бул контракт адрес эч качан өзгөрбөйт. Муну жада калса, основательдер дагы өздөрү өзгөртө албайт контракт адрести. Бул жалгыз гана болот контракт адрес. Ошону эске алыңыздар. Ушул контракт адрести копировать этип алып, өзүңүздөрдүн электрондук ушу криптовалютага таандык болгон кошелектерге кошсоңуздар болот ушу контракт адрестер менчи. Андан кийин бул жерден эгерде биз ApeCoin'ды кай жактан аларыбызды билбей атсак, бул жерден market деп турат, market дегенди бассаңыздар, кай жактан сатыларыны же сатып аларыбызды, ошондой эле сатарыбызды билүүчү биржалар жана админиктер чыгат. Мындайча түшүндүргөндө базарлар. Кай жактан, кайсы базардан сатып алсак болот жана кайсы базардан сатсак болот. Мына биринчи эле көргөнүңүздөй Binance биржадан USDT'ге сатып алсак болот экен, кайра сатсак да болот экен ApeCoin'дөчү. Андан кийинки биржаларды көрүп турасыздар. ЛДИ'на түшө турган болсок, биз 100 админик, мындайча айтканда 100 базардан алмаштырып сатып алсак болот экен. Бир эле USDT'ге эмес, андан сырткары бул жакта BUSDT деген криптовалютага алмаштырсак болот экен. Ошондой эле Индиянын акчасына алмаштырсак болот экен. Туркиянын акчасына алмаштырсак болот экен. Бул жерден бардык нерсени маалыматын көрө алабыз ушу алып сатуу боюнча. Бул жака кайра кайта турган болсок, графиктерин көрсөк болот. Буга чейинки графиктерин. Бул жерден комментарийлерин да окусак болот, ошо криптовалюта кандай экенин, скам эмеспи, чыныгы, кандай токен, ушулардын баардыгы комментарийден да көрөбүз. Андан кийин бул жерде калькулятор дагы бар. $1 канча ApeCoin келерин дагы эсептеп алсак болот. Эгерде биз кайсы бир криптовалютаны сатып алабыз десек, мына $50 алам десең, анда бизге 3 ApeCoin гана келет экен. Башка криптовалюталарды дагы ошентип калькуляторун колдонсоңуздар болот. Бул CoinMarketCap'тан көптөгөн маалыматтарды тапсак болот. Аябагандай көптөгөн маалыматтарды камтыганда бул вебсайтчы. Биз азыр бир эле криптовалютаны көрдүк. Эгерде сиздер дагы кайсы бир криптовалюта маалыматын издесеңиз, ошонтип табылсаңыздар болот. Контракт адрестери главный бизге. Андан сырткары кай жактан алып сатсак болот. Ушуларды ушул видеодон эле көрсөттүк. Андан сырткары бул жерден дагы айта кетчү нерсе, бүгүнкү күнгө чейин криптовалютанын товар обороту 1.5 триллион. Бул 2008 жылдан баштап бүгүнкүгө чейин эсептеген CoinMarketCap'тын эсеби боюнча.